Мына иттен туулган акмакты караңыздар. Иттен туулган акмак өз атасын кан жалатып өлтүрдү. Окуя мындай болду. Казакстандын Түркистан облусунда кайгылуу окуя катталды. Уулу өзүнүн каарыган майып атасын катуу сабаган. Бул окуяны видеого тартып, социалдык тармактарга жарыялашкан жана коомчулукта чоң талкуу жаратты. Кадрларда уулунун атасын канга боёлгон жүзү менен көчөдө сүйрөп баратканы көрүнөт. Күбөлөрдүн айтымында, карыя эмгекке жарамдуу эмес болуп, туруктуу камкордукка муктаж болгон. Кийинчерээк ал алган жаракаттарынан улам көз жумганы белгилүү болду. Бул окуяны угуп, көрүп, ушунчалык чындап жаным кейиди. Себеби байкуш ата ушул айбанды канча мээнет менен өстүрдү эле. Эшектей болуп чоңоюп калган кезде атасынын кыйналып өстүргөнүнө мына сага сый дегенсип, тескерисинче көк талак кылып урганы жаман болду. Жанында болгондо өз атамдай коргомок элем. Ушундай ата энесин уруп кордогондорго биздин Кыргызстанда катаал мыйзам чыгарса, жакшы болот эле. Аягыңды бас. Аягыңды бас. Тартпа, аягыңды бас. Аягыңды бас. Эң аз дегенде, туугандар, 5 жыл сөзсүз камалып чыга тургандай кылып. Көпчүлүк элдердин айтуусу боюнча, ушул окуя боюнча өтө өкүнгөн билдирүүлөрдү калтырышууда. Арба урсун сени балдарың, буюрса, сени да ушундай кылып өлтүрөт. Жана ошондой эле ал баланын бул дүйнөсү да, тиги дүйнөсү да күйүп кетти. Эми түрмө жаза деле эмес, жазанын кандай болорун тиги дүйнөдө көрөт деп жазган. Чынында биз ата энебиздин ыраазычылыгын алууга аракет кылып жүрсөк, бул акмак болсо атасын сабаган эмнеси? Сиздердин да бул окуяга ой пикириңиздерди калтырып кетүүңүздөрдү суранабыз, туугандар. Кайра жасап атабыз. Сиз алдыңыз беле 90 миллион? Ооба. Канчасын мен менен бөлүштүңүз? Мен менен эч ким. Канчасын бөлүштүңүз, ачыгын айтыңыз. Эч ким бөлүшкөн жок. Болгон болгон. 90 миллионго могу жерде жаңыдан салып койсоңуз болот да, жаңы. Жаңы салган деймин салган. Көп турат го тетиңдер. Жок, бул баягы муң болгондо коюп, губернатор шашты. Кайра чыгарып жасап атасың мунучу. Азыр. Жок, краска эми биз билебиз да, краска акча жебейт да. Мага карасаңыз. Жок, булар эмес. Могу стенаны бар, жок. Могу стенаны бар, стена бюджет таптаза алган бүт баары. Ушу жумуш берсе, бербейсиңер, жумуш жок дейсиңер, берсе, ичип жеп жутуп аласыңар дагы, анан монтип чала була жасап коесуңар келип. Анан моинтип тим эле көчөгө чыгып алып кыйкырсаңар, тим эле тилиңер тим эле Лондон менен Москванын көчөсү ишип турат анан. Жакшылап эле жасап койбойсуңар анан могу. Балдар үчүн жасап аткандан кийин, э. Жөн эле снос убал кылбайлы. Жууп тазалап, эксплуатацияга бергиле, а козголгон иштин боюнча эсептеп чыга бергиле. Канча кеткен, канча жеп койгон, ошонун баарын. Жарайбы? Бергиле эксплуатацияга.